Айырба де, болду. Айырба! Курманбектан мен. Жалал Абад шаарында автоунаасынын терезелери мыйзамсыз караңгылатып алгандарга рейд жүрүп жатат. Ага ылайык, бүгүн, 18-мартта, автоунаасынын терезелерин атайын мыйзамсыз күңүрттөп караңгылаткандар аныкталды. Катарында бул Киа үлгүсүндөгү автоунаанын айдоочусу маңдайкы терезесин өз билемдик менен караңгылатканы үчүн токтотулуп, жеринде протокол түзүлүп, тонировкасы алып салынды. Мыйзамсыз караңгылатылган автоунааларга рейд жүрүп атат. Азыр эле маңдайына жабыштырып алыптыр. Бул өзү негизи мыйзамдуу, кандай болот? Негизинде бул мыйзамсыз. Азыркы учурда эки капталгы терезесине гана уруксат берилген Кыргыз Республикасында. А бул айдоочу маңдайкы терезесине, лобовой терезесине караңгылатып алганы үчүн азыр токтотулуп, тиешелүү болгон протоколдор толтурулуп, инспектор тарабынан мыйзам чегинде сыйрып, жол улантып атат. Азыр айдоочу эмне деп айтып атат негизи? Билген эмесмин деп атат. Эми азыр билген эмеспи, билгенби, анысы бизге караңгы да. Рейдтик иш чаранын жүрүшүндө терезесин мыйзамсыз караңгылаткандар, жол эрежесин оодоно түрдө бузуп, бейбаштык кылгандар, айдоочулук күбөлүгү, техникалык паспорту жок унаа башкаргандар биринин артынан бири айып короого киргизилди. Жалал Абад шаарынын аймагында эки жерде айып короо бар. Алардын бири Көк Арт кичи районунда жана калаанын негизги көчөсү Түмөнбай Байзаковдо жайгашкан. Учурда эки айып короодо болжолдуу 200дүн тегерегинде унаа токтотулуп турат. Көпчүлүгү кырсыктан кийин өз убагында салыгын төлөбөгөндөр жана документи жок унаа башкаргандардын автоунаалары. ГАИлер тарабынан эките тонировка кирди: бири Мерседес, бири Жигули. Туура эмес парковка кылгандан төрт машина кирди. Ушул кызмат болуп атат. Баары ГАИлер аркылуу алып киргендердин баары кирип, ушул жерде турат. Дагы суроо бере бериң, келип калды. Жалпысынан канча машина бар бул жерде азыр ушу? Жалпысынан 100 ашыгыраак бар да. Канча айдан бери? Мурун киргендер 3 айлыгы бар, 6 ай турганы бар, 2 ай турганы бар, 10 күн, 3 күн, 5 күн тургандар бар. Ураганга түшкөнү бар, без документ киргендери бар. Бүгүн дагы без документтерди алып кирип атат. Туура эмес койгондордун баарын алып келип атат. Ачып коеюн э. Калаанын аймагына 24 саат ичинде 20 000ге жакын автоунаа кирип чыгып турат. Рейдте баардык кыймыл тыкыр көзөмөлгө алынды. Бул учурда жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө кызматкерлерине баш ийбей, бейбаштык кылгандар да болбой койгон жок. Нагло өтүп кетасың да, что жок. Почему? Ключ берип коюп берип койсуң эле. Ана кызыл показать. Ташчы! Не? Таш наракка. Не болду? Не кыласың? Ташчыма басаман да. Ата, вот, штрафсаңдар келчи. 5 саат жумуш убагында, 5 саат, азыр 5 саат болуп атат, жумуш убагында мыйзамсыз айнектерин караңгылаткан айдоочулар, алты айдоочуга протокол толтурулуп, айдоочулук күбөлүгү жок башкарган айдоочулар, төрт автоунаа айып короого кирди. Ал эми өзүңөр көрдүңөр. Ушундай эле иш чара бүгүнкү күндө Жалал Абад шаарынын аймагында дагы эле уланат. 2 ай 17 күн болду. Бүгүнкү күндө, ошол күндө 141 айдоочу ушул мас абалында айдоочу кармалган. Ошол эле жылы, былтыркы жылга салыштырмалуу, быйыл айдоочулар аябай көп болуп атат. Мына ушул орозонун күнүндө гана бир аз азайган эле болбосо, бул 2 айдын жыйынтыгында мас айдаган айдоочулар аябай көп болуп атат. Андан сырткары ушул айнектерин, баягы алдыңкы терезелерин мыйзамсыз караңгылатылган айдоочулар дагы көбүн эсе, бирок учурунда кармалып, жазасын, чара көрүлүп атат. Жол эрежелерин, өздөрүнүн баягы айдоочулук маданиятын билип, жолдо жүрүүдө жол эрежесин так сактап жүрсө. Буга чейинки иш чараларда, мисалы, биз ошо скутерлерди, бүгүнкү күндө аябай көбөйүп кетти, ошол эле Яндекс компаниясы тарабынан да ачылган скутерлерге байма бай баягы түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз жолдо жүрүүдө. Буга чейин дагы азыр бир төрт факты катталып калды, ушул скутер менен именно жол кырсыгы жасалган. Аларга дагы жолдо жүрүү эрежелерин толук кандуу жеткирип атабыз. Өткөн жылга салыштырмалуу Жалал Абадда унаа каттамдары өсүп, мас абалында унаа башкаргандардын арты үзүлбөй жатат. Мындан улам бөөдө кырсыктарды алдын алуу, такси кайра жабдуу аталышындагы рейддер уланмакчы. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.